Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн аппараты жана жети райондогу мекеме ишканалардын кызматкерлери бир күндүк эмгек маянасын айуу айылындагы кырсыктан жабыр тарткандарга которуу чечимин кабыл алды. Бүгүн социалдык фонду 750 000 сом которду. Мындан сырткары кырсыктан жабыр тарткандарга ар тараптан гуманитардык жардамдар келип жатат. Кабарчыбыз Мергүл Бокошова кырсык болгон айуу айылынын учурдагы жашоосунан кабар алып келди. Жер көчкүдөн жабыр тарткандарга ар тараптуу гуманитардык жардамдар берилүүдө. Келген жардамдарды кабыл алып, аны даректүү бөлүштүрүүдө жергиликтүү тургундардан түзүлгөн комиссия иштеп жатат. Курамдын жетекчиси Абдирахим Мусурманкуловдун айтымында гуманитардык жардамдар кырсыктан жабыр тарткан жалпы 11 үй бүлөгө бөлүштүрүлүүдө. Гуманитардык жардамды бардыгына тегиз жеткизип атабыз биз. Мына көчкүн астында калган 8 үй бүлө, анан ошо көчкүнүн жанындагы суу баскан үй баран жашашка эч шарт иланжи жок ага. Андан сырткары дагы бир көчкө жетип келген үй болуп, колубуздан келишинче баарына тегиз жеткизип атабыз. Азыр келатып сурап. Гуманитардык жардамдарды алгандардын катарында Ибрахим Разабаевдин да үй бүлөсү бар. Разабаевдин уулу Дилшат кырсык болгон учурда качып чыгууга үлгүрбөй көчкү астында калган. Аман калган үй бүлөдөгү 6 кишинин үстүндөгү кийим менен башка эч нерсеси калган эмес. Ошол жерде эчтеге калбай эмне кылдым? Ошол тезирээк бизге ушул чекти тезирээк эмне кылып берсе, тез арада чечип берсеңер. Эртең кыш келгенче биз ошол жерге барып орношуп бир башпана кылып алсак. Саламатсыңарбы, кандайсыңарбы? Жакшы жаттыңарбы? Оор жоготууга кабылып, психикалык жактан да жабыркап турган жарандардын ден соолугун калыбына келтирүүгө убакыт керектелет. Мындан улам окуя болгон мезгилден тартып иштеп жаткан дарыгерлер тобу өз ишин уланта берет. Кардиолог, невропатолог, психолог жана педиатр адистиктеги дарыгерлер күнү түнү кызмат өтөөдө. Азырча балдардын абалы жакшы эле, ончолу эле кооптуу белгилери жок. Түнү менен шөөдөдөн ночной этип дежур болуп карап чыгып атабыз балдарды. Эсте беспокойный болгону болсо кайрылат, керектүү жардамдарды беребиз. Көчкүдөн улам керектен чыккан айылдагы бир трансформатор толугу менен кайра калыбына келтирилди. Өзгөн райондук электр тармактар ишканасы буга чейин электр жарыгы жок олтурган айылдагы 60 кочолукка 10 электр мамчасын орнотуп берди. Бүгүнтөн тартып айылга электр жарыгы бериле баштады. Эки айдын ичинде эле Зергер айыл аймагындагы кооптуу участкалардан 200 үй бүлө коопсуз жактарга көчүрүлүп, убактылуу тигилген 87 чатырда жашап жатат. Азыркы тапта жалпы Зергер айыл аймагында 500 жакын үй бүлө жер тилкесинде муктаждардын тизмесинде турат. Ничке сай айылында 25 чатыр тигилип, чатырда 35 үй бүлө жашап атат. Зергер айылынын өзүндө 27 палатка тигилди. 1 май айылында 9 палатка тигилди. Ошол жерде өтө өзгөчө кырдаалдар министрлиги жагынан мониторинг департаментинин жыйынтыгында кооптуу деген үй бүлөлөрдүн бардыгын коопсуз жайларга көчүрүп чыгуу иш чаралары жүргүзүлүп атат. 2 айдын ичинде Ош облусунун аймагында 20 ашуун жер көчкү катталды. Мониторинг департаментинин билдирүүсүндө жалпы Ош облусунун аймагында жер көчүү коркунучунда турган 359 аймак бар. Миргүл Бокошова, Ак Жолай Башев, Коомдук 1 канал, Ош облусу.